Кыска убакыттын ичинде, мен сиздерге айтайын, 30 километр ички жолдорубузду бүтүрүп берди. Бул Үч Коргон Майдан, Халмион Таш Төбө, Халмион Ынтымак, Алганын жолу, Окуна Айдеркен Чечме жолу, Кадамжай шаарынын ичине мына 2 жылда 5 километр жол басылды. Урматтуу туугандар, ар бир километриңиздердин баасы 5-6 миллионго чыгып кетип атат. Бул элге болгон бийликтин камкордугу деп кабыл алышыбыз керек. Урматтуу туугандар, бүгүн мен сөзүмдү бир аз кыскартайын, бирок кадырлуу, бул эмгекчил, билимдүү калк, Кадамжайдын калкы. Мен дайым ошол Жогорку Кеңеште кимдин алдында болбосун, кандай депутат болбосун, сыймыктануу менен Кадамжайда төрөлгөнүмө сыймыктанам деп айтамын, урматтуу туугандар. Сооронбай Жээнбеков, 9-номер. Кыргыз көчү жолун улайт.